Төртүнчү микрорайондон бир бөлмөлүү квартира сатылат. Жакшы жери, отопление центральный, природный газ бар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу квартира төртүнчү микрорайон, 14-даректе жайгашкан. Сиздер Юнусалиева жана Койбак Ара көчөнүн кесилишинен бир аз чыгыштыкка жүрсөңүздөр, сол жакта мектеп, ошол мектептин бүтөр жерине эле Кут дүкөнүнүн жанынан кирсеңиздер, мынакей, бул домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мынакей, бул короосу, туугандар. Бул жакта машина койгонго үйдүн бул тарабында дагы, арт тарабында дагы кенен жайы. Ары жакта бир аз жүрсөңүздөр, балдар ойногон аянтчасы, мектеп мына бул экен, жолдун аркы бети мектеп. Бала бакча болсо, бул үйдүн артында бала бакчасы. Андан ары, мынакей, бул подъезд менен кирсеңиздер, биринчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул сатылуучу квартирабыздын кире бериши. Бир бөлмөлүү квартира, 32 квадрат метр, а фактически 46 квадрат метр экен. Азыр эмнеге 46 квадрат метр экенин да түшүндүрөм, туугандар. Мынакей, бул жакта ушундай бир бөлмө. Көрүп тургансыздардай, жаңы, свежий ремонт, потолоктон баштап дубалдар, полуна чейин, туугандар. Мынакей, биринчи этажда жайгашкан. Анан бул жерден балконго чыгып кете алабыз. Кухняда да балкон бар, туугандар, и бул жерде да балкон бар. Ушул балкондор бир аз чоңойтулганга байланыштуу фактически 46 квадрат метр. Азыркы учурда мына бул жака бир балдар бөлмөсү кыла алсаңыздар деле болчудай көрүнөт, туугандар. Мынакей, бул жактын да ремонту жаңы ремонт. Түштүк тарабынан терезеси, бул жагында парковка, бул жагында двору. Анан могу жерде погреби да бар экен, туугандар. Мынакей. Анан отоплениясы центральный, природный газ бар, суу, свети баары бар. Отоплениянын батареясы бул бөлмөгө дагы орнотулат. Мынакей, бул жактан местосы кылынган, батареясы даяр. Документи боюнча техпаспорт, керектүү документтин баары бар экен. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Так, мектеп, бала бакча дагы жакын. Бул жакта болсо ванна, душ, унитаз. Мынакей, ремонту. Мектеп, бала бакча дагы жакын аралыкта, балдарыңыздар жөө эле барып келет, жолдун ары жагында экен. Бул жагы кухня, кухонный мебелдери, газовый плитасы, кир жууган машинеси. Анан Орто Сай базары дагы жакын эле болуп калат, туугандар. Бул тарапта, мынакей, бул жагы кухня, бул тарабына тамактаныш үчүн стол, стул кое алсаңыздар болот, туугандар. Кухнянын дагы түштүк тарабынан терезеси орнотулган. Бул квартиранын баасы 65 000 доллар, 65,5 миң доллар сурап атыптыр, 65 500. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0778 61 14 14, 0778 61 14 14. Туугандар, лайктан басыңыздар. Төртүнчү микрорайондон квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.